Ассалому алейкум, Кыргыз Жардама Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Талас облусу, Талас шаарынан, Молдасанов 77 дарегинен ушул там сатыкка чыкты. Заборлору ушундай немеде. Эми мунун жайгашкан жерин айта турган болсок, туугандар, бул жагы мал базар, под бизнес кетет да, под бизнес. Мынакей, участогу 6 сотых. Ээсинин айтуусу боюнча, документтердин баардыгы жайында, эч кандай проблема болбойт дейт. Мына бул жагы болсо мал базар. Азыр сиздерге жакыныраак үйдүн ичин тартып көрсөтөбүз, видеодон алыстабай туруңуздар. Бул жагы болсо мал базардын повороту, туугандар. Ушул жерден биринчи эмес, экинчи там. Бул жагында, бет маңдайында площадка бар, детский площадка. Мынакей, бул жагынын баары под бизнес. Бул жагы болсо мал базар болуп кетет. Кыскасы, жайгашкан жерин толук эле айтып түшүндүрдүк. Эми азыр үйдүн ичине кирип, тегерек чекесин тартып беребиз. Үйдүн бет маңдайында болсо, туугандар, ушундай бет маңдайында эле детский площадка бар. Балдарыңыздарды эч ойлонбой, сразу эле ойноп, эшикке прогулкага чыгарып жибересиздер. Мынакей, көчөнүн көрүнүшү. Анда эмесе үйдүн ичин тартып көрсөтөбүз сиздерге. Бул жак болсо үйдүн ички көрүнүшү, туугандар. Мынакей, ушундай акыбалда, бир аз ремонт керек болот. Мынакей, үйдүн размери болсо 13кө 11. Азыр арка тарабын дагы сиздерге тартып көрсөтөбүз. Үйдүн арткы тарабы, туугандар, үйдүн арткы көрүнүшү. Мынакей, бул жакта участоктору, үйдүн аркасы ушундай кенен. Бул жерде чакан мал кармаганга короо сарайлары менен. Баасын болсо, туугандар, сразу эле айтабыз: 37 000 АКШ доллары. Дагы сүйлөшүү жолдору болот. Канча бир бөлүгүн берип, калганын бөлүп бөлүп бергенге дагы, кыскасы, өзүңүздөрдүн шартыңыздарга ылайыктап алсаңыздар дагы болот, варианттар каралат. Анда эмесе мына кирдик. Буюрса, бисмилля деп киргенде эле ушул түз кирген ушундай бир бөлмө. Потолоктору бийик бийик. Азыркы убакта бул жерде квартиранттар жашайт экен. Анда эмесе бул жактан оң жака кирдик. Оң жака киргенде бул жакта кухня экен, туугандар. Мынакей, бул жерде кухня. Анан эми бул жактан дагы бир оң тарапка киргенде уктап эс алуучу ушундай бир бөлмө. Варианттар каралат дейт. Өзүңүздөрдүн вариантыңыздарга салып, сүйлөшүп көрүңүздөр. Акчасын болсо айттык, 37 000 АКШ долларын сурап атат хозяин. Анан өзүңүздөр дагы сүйлөшүп көрөсүздөр. Анан ушу коридордон сразу эле бул жакта түз киргенде зал, туугандар. Зал баа толук бүтө электигине байланыштуу биз ушундай эле кылып тартып көрсөтөбүз. Эгер акчасы туура келип, баасы туура келип аткан болсо, туугандар, байке айтат, өзүм деле ремонт кылып бүтүрүп, жакшынакай кылып берем депчи. Бир аз ремонт керек болот. Баасын 37 000 АКШ доллары, туугандар. Ушундай под бизнес, мал базарга жакын жерден там издеп аткан бир туугандар болсо, кайрылып, мына телефон номерин жазабыз, кайрылып чалыша бересиздер. Тамдын бул жагынан да алып берели, туугандар, жакыныраак кылып. Мынакей, огороддордун көрүнүшү ушундай. Баасын өзүңүздөр. Сүйлөшүп, оюңуздарды комментарийге жазып, эгер жагып кала турган болсо, хозяинга чалып сүйлөшүп аласыздар. Сиздер менен «Кыргыз жарнама» Ютуб каналы болду. Видеого лайк басып, комментарий жазып, ушундай там издеген бир туугандар менен бөлүшүп турасыздар.